Саламатсыздарбы окуучулар, 6-сынып математика китабынын 704-чү эсебин чыгарам. Жакшаны ашып, өрнөктү ыкшамдаңдар делинген. Биринчиси. Жакшаны ашып жазайык. X кошу Y. Келеси жакшанын алдында минус белги бар. Жакшанын алды минус болсо, жакшанын ичиндеги кошулгучтардын таңбасы керисинче өзгөрөт. Плюс Y'ымыз минус Y болот, минус Z'ımız плюс Z болот. Келеси жакшамыз дал солай жакшанын алды минус болгондуктан жакшанын ичиндеги сандардын таңбасы керисинче өзгөрөт. Плюс Z'ımız минус Z болот. Плюс 2.9'ımız минус 2.9 болот. Ал энди уктас кошулгучтарды бириктирип ыкшамдайык. Y пен Y карама-карсы жойлуп 0'ге теңесет, Z пен Z карама-карсы жойлуп 0'ге теңесет. Сонда бизден калды X'ден азайтамыз 2.9. Экинчиси, жакшаны ашабыз A кошу 8. Келеси жакшанын алды минус болгондуктан жакшанын ичиндеги сандардын таңбасы керисинче өзгөрөт. Плюс A'mız минус A болады, плюс B'mız минус B болады. Келеси жакшанын алды кошу болгондуктан калпынча жазылады, эчтеңе өзгермейт. Ал энди уксас кошулгучтарды бириктирип бириктиретин болсок, A менен A карама-карсы сандар 0'ге теңесет, B менен B карама-карсы 0'ге теңесет. Сонда бизде калады 8'ден азайтамыз сыны. Үчүнчүсү, жакшаны ашабыз 7'ден азайтамыз эм. Келеси жакшанын алды кошу болгондуктан эчтеңе өзгермейт, калпынча жазылады. Келеси жакшанын алды минус болгондуктан жакшанын ичиндеги сандарды таңбасы керисинче өзгөрөт. Плюс n'imiz минус n болот, минус k'imiz плюс k болот. Ал энди уксас кошулгучтарды бириктиретин болсок, n менен карама-карсы жойлуп 0'ге теңесет, n менен карама-карсы жойлуп 0'ге теңесет. Сонда бизде калады 7 кошу k. 4-сү. Жакшаны ашабыз, x'ден азайтабыз энди. Келеси жакшанын алды плюс болгондуктан калпынча эчтеңе өзгермей жазылады. Келеси жакшанын алды минус болгондуктан жакшанын ичиндеги сандардын таңбасы керисинче өзгөрөт. Плюс n'imiz минус n болады, минус n'imiz плюс n болот. Ал энди уксас кошулгучтарды бириктиретин болсок, n менен карама-карсы болгондуктан жойлуп 0'ге теңесет, n менен дал солай карама-карсы болгондуктан жойлуп 0'ге теңесет. Сонда бизде калады 2'ден азайтамыз 5'ти.